Кыргызстандын ЕАЭПке кошулуудагы келишими 118 беренеден 13 тиркемеден турат. Документте жазылган макулдашуунун 80%дан көбү өлкөнүн улуттук кызыкчылыгын коргойт. Премьер-министр Темир Сариев өлкө уюмга кирүүдө чоң жетишкендиктерге ээ болгонун билдирди. Алардын негизгиси бажыдагы Кыргызстандын үлүшү 1,9% түзөт. Биз 1 миллиард доллардык кыргыз-орус фондун түз алдык. Биринчи проект долбоорлорду биз каржылоону баштайбыз. Мындан тышкары ар кайсы тармак боюнча сырттан келүүчү 200 товарга бажыдан жеңилдиктер берилет. 2020 жылга чейин жеке пайдалануу үчүн алып келинген автоунаалар жана эл аралык жүктөргө бажы төлөмү улуттук мыйзамдын негизинде жүрөт. 166 товардын түрүнө, мында өндүрүш, айыл чарба техникалары, үрөн, жем, дары-дармек алып кирүүгө да жеңилдиктер бар. Кыргызстандын уюмга эртерээк кошулуусуна өнөктөш өлкөлөр да жардамын көрсөттү. Мисалга, бажы ветеринардык санитардык абалды жакшыртууга Орусия 200 миллион доллар гранттык каражат берди. Ошол эле тармакты жакшыртууга Казакстанда 100 миллион доллар бөлөт. Сыртта жүргөн мекендештерибиз үчүн да жакшы шарт түзүлдү. Уюмга мүчө өлкөлөрдүн жарандары 5 мамлекетте бирдей укукка ээ болот. Суроолорго жооптор алынып, азыр мына ратификацияга чыгып атат. Төрөгө Асылбек Жээнбеков бул тарыхый чечимге жетишүү оңойго турбаганын белгиледи. Улуттук кызыкчылыктарды коргоодо коомчулук, парламент, президент, өкмөт биргеликте аракет көрдү. Элибиз ушул келишимден күткөн үмүтү акталсын. Кыргызстанга, кыргызстандыктарга, кыргыз элине жакшылыктарды алып келсин. Бир жыл бою уюмдун шарттары менен талаптары талкууга алынгандыктан ЕАЭПке кошулуудагы келишимди парламентчилер ашыкча талкуусуз дароо 3 окууда колдоп беришти. Макул 74, каршы 2, барды 76, катталы 90. Чоң рахмат. Жогорку кеңеш ратификациялаган документке президент кол койгондон кийин келишим ЕАЭПтин комиссиясына жиберилет. Орусия, Беларусь, Армения, Казакстан парламенттери да келишимди ратификациялагандан кийин Кыргызстан менен Казакстандын чек аралары ачылып, ЕАЭП шарттары өлкө үчүн иштеп баштайт. Курулай Бусурманкулова, Бекназар Шерманбетов, Коомдук 1-канал.